саламатсыздарбы сиздер менен мектеп плюс каналы бүгүнкү тема say жана телl колдонуу айырмачылыгы сэй жана телл бул синонимдер айтуу айтып берүү деп которулат бул эки этиш тең туура эмес этиштер учур чакта сэй өткөн чакта сai ал эми телл учур чакта өткөн чакта толд say жана tell сүйлөмдөрдө ар кандай ар башкача колдонулат экөөнүн негизги айырмачылыгы бул say бир нерсени сөз менен билдирүү болсо ал эми tell бул башка бирөөгө маалымат берүү деген мааниде колдонулат башкача айтканда экөөнүн айырмасы бул say something бир нерсени айтуу ал эми tell болсо tell somebody something бір бірінерсеней айту. Емің мисалдарда қарап күрілі. What did she say? What did she tell you? Бірінші сөйлім. не деп айтты? Екінші сөйлім. Алсаға әміне деді? Jane said that she was late for work. Jane told me that she was late for work. Бірінші сөйлім. Jane жұмышға ке жіптім деп айтты. İkinci süləm: Jane mağa yumuşa gecikdim dep aytdı. Tom said that he liked the car. Tom told Sam that he liked the car. 1-ci süləm: Tom mağa maşina jaqdı dedi. 2-ci süləm: Tom mağa maşina jaqdı dep Sam-ga aytdı. Say qolduğun barlıq süləmldərdə say деген сөз жалгыз колдонулду кимге айтылганын тактап айткан жокпуз мисалы экинчи сүйлөмдө жейн айтты дедик дагы кимге айтканын тактаган жокпуз андан кийин эмне деп айткандыгын айтып атабыз демек бул жакта айтылган сөздөргө басым жасап атабыз ал эми цell деген сөз колдонулган сүйлөмдөрдө баарында кимге айтылганын кошо тактап жаздык мисалы Tell you – саған айтты told me – маған айтты Told sam sэmге айтты демек say деген сөзден кейін, кимге айтқаны айтылбайт ал эми tell деген сөзден кейін, сөзсіз, кимге айтылғанын айтышыбыз керек дагы мисалдарга токтойлу say me about yourself tell me about yourself Бұл жақта, бірінші сөйлем тура емес, себебі сэй деген сөздөн кейін кимге айтканыбызды айтпайбыз Тура емес сөйлем. Екінші сөйлем tell me. Бұл тура сөйлем себебі tell, қолданылғаннан соң сөзсіз кимге айтылып жатқандығын қошу айтышыбыз керек Tell me. кимге маға. hello she said Hello, he told Бұл жақта, бірінші сүйлөм тура сүйлөм себеби she said. жөн айтты деген сөзді қолдандық. кимге айтты қолдонған жоқпыз, айтқан жоқпыз. ал эми сүйлімді, сүйлөмдө he told. Бұл тура емес. Себебі, told, бұл tell деген сөздің өткөн жағы, ескістерге салайын Бұл сөздөн кейін сөзсүз түрді кімге айтылып жатқандығын тақтап айтышыбыз керек демек бұл тура емес сөйлем англис тілінде жоғарыда айтылған ережелерге тура келбеген учурлар да бар мисалы the truth, чындық, a lie, қалп, a joke, тамаша a story, окуя мына бұл сөздөр менен сэй tell деген сөз қолданылады дагы Бұл сөздерден кейін кимге айтканыбызды кошо ә, айтпай ко колдонсок дагы болот мисалы tell the truth, say the truth. чындыкты айт бул жакта биринчи сүйлөм туура ал эми say деп ә, бул сөз менен колдонбойбуз you should never tell a lie. You should never say a lie. Ә, сен эч качан калп айтпашың керек бул жакта дагы tell деп колдонгонубуз туура себеби L i деген сөз tell деп колдонушубуз керек Say деген сөзден кейін дағы кимге айтып жатқаныңызды қошып айтсақ болот ә, ал үшірді, біз to деген бөлікчені колдонобуз мисалы i said to Mia that I liked her new house. мен Мияға анын жаңы үйі жақты деп айттым демек бұл жінде to деген бөлүкчө колдонулду ә, мындай сөйлемдер өтө аз кездешет эгерде бирөөгө айтканыбызды кошуп айткыбыз келсе анда телл деген сөздү колдонуу көбүнчө сунушталат бүгүн сей жана тel деген эки синоним этиштердин колдонуу айырмачылыгын карап чыктык сиздер менен мектеп плюс каналы болду каналыбызга жазылып кийинки сабактарда көрүшкөнчө саламатта калыңыз